Амансыздар, бардыктуу замандаштар, барыңыздарга жалынды салам айтуу менен 7-ші канал жана Асат Продакшн YouTube каналында жаңы долбоор баштадык. Кызматыңызда Бектур Жумабаев, биз баштадык анда. Барыңыздарга белгилүү болгондой, биз ринг ортосундабыз. Ошол ринг ортосуна азыр белгилүү инсандарды чакырмакчыбыз. Чыгармачылыктан тышкары таланттарын көрсөтмөкчү. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, каналыбызга катталыңыздар, кызыктын баары алдыда. Ардактуу замандаштар, биз акырындап шоуну баштадык. Демек биз менен бирге болуңуздар. Менин оң тарабымда Кызыл Бурчтан эстрада ырчысы Венера Назаралиева. Жана Венера Назаралиева эжекебизге атаандаш болуучу инсан, Тамашоу жогорку лига 6 сезондун чемпиондору, Ноунейм командасынын мыкты оюнчуларынын бири, супер тамада шоумен Кадыр Жарматов. Менин оң тарабымда Венера Назаралиева эстрада ырчысы эжекебиз, жана ошондой эле сол тарабымда Кадыр Жарматов, Ноунейм командасынын оюнчусу. Биринчи раундга жеткирбей. Көрөсүз. Эң сонун. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, биздин атаандаш болуучу инсандар өзгөчө сонун маанай менен келип отурат. Мен сизге 10 суроо берем. Мына ушул 10 суроого 1 мүнөт ичинде жооп беришиңиз керек болот. Бат-баттан. Демек, баштадык. Паспорттогу толук аты жөнүңүз? Назаралиева Венера Шукурбековна. Жашоодогу урааныңыз? Дайымалга. Эң көп колдонгон сөзүңүз? Эме, жанагы, ошондой эле. Эме десеңиз. Сизди курчаган адамдар кандай сапаттарга ээ болуш керек? Ак көңүл, өзүмө окшогон. Сиздин жактырган автоунааңыз? Toyota Camry. Кандай түстү жакшы көрөсүз? Мен кара, кызыл түсті жакшы көрөм. Дүйнөнүн кайсыл шаарына барып эс алууну каалайсыз? Көптөн бери Италияга баргым келип жүрөт. Жана бул жашоодо сизди өкүндүргөн нерсе? Өмүр кыска. Акыркы жолу качан ыйладыңыз эле? Эсимде жок. Жашоодогу эң чоң максатыңыз? Максаттарым көп. Эң сонун. Мына ушундай 10 суроо сизге берилди. Биз акырындап улантабыз, ардактуу замандаштар. Менин сол тарабымда Көк Бурчтан Кадыр Жарматов акабызга дал ушундай суроолор. Паспорттогу толук аты жөнүңүз? Жарматов Кадырбек Бердибекович. Жактырган түсүңүз? Жашыл. Жактырган автоунааңыз? Бузулбаган автоунаа. Жашоодогу эң чоң урааныңыз? Өмүрүмдүн аягына чейин элге кызмат кылуу. Дүйнөнүн кайсыл шаарында болгуңуз келет? Европада болгум келет, любой шаарда. Кайсыл шаарында? Мадрид. Мадрид шаарында. Жашоодогу эң чоң максатыңыз? Максатым чоң, элге кызмат кылуу. Жана акыркы жолу качан кубандыңыз эле? Кече жакында туулган күнүм кубангам. Балдарым мага өзгөчө ыр белек кылыптыр. Бир жашка картайдым деп. Ишиңиз болсун жөн. Биздин катышуучуларга алгачкы 10 суроону берип алдык. Биринчи раунд. Биринчи раундтун алгачкы суроосу, бул раундтун ичинде 3төн суроо берилет ар бир катышуучуга. Сизге 3 суроо, сизге 3 суроо. Венера эжекебизден баштайбыз. Чыгармачылыктын жолунда көптөгөн эле жерлерди көрүп жүрөбүз. Мына ошол жерлердин аталыштары тууралуу суроо. Баткен облусу эмне үчүн мындай аталышка ээ болуп калган? Баткен облусу? Билбейм. Баткен шаар болгон да, анан Ошко кирген мурда. Анан алыс болгондуктан, анан Баткен облусу тем более эки мамлекет менен чектешет ал жакта, ошондуктан облуска айланган. Жок, негизи Баткен деген сөз эмнени түшүндүрөт? Эме кендер Көп болгондугуна байланыштуу деп ойлойсуз, э? Сиздин жообуңуз? Ошондой эле го? Ошондой эле. Урдады, плагиат. Жок. Негизи Баткен деген сөз баарыбызга белгилүү. Баткен облусунда өрүктүн мекени деп коебуз, бал ширелүү мекен. Биз ар дайым эле бир нерсени кармаганда, бир колум батташып калды деп айтабыз. Бул бат деген сөз шире дегенди түшүндүрөт. Ал эми кен деген сөз болсо, бул ошол түрк тилинен которгондо шаар же болбосо кала, Сеники да туура эмес. өлкө деген статусту берет экен. Демек, Венера эжеке, экинчи суроо. Бул логикалык суроо болмокчу. Кара мышык үйгө кайсыл учурда оңой жана бат кирет? Кара мышык? Кара мышык? Түндө кирет да. Капкара болот да. Жок. Бирок көз көрүнөт да. Жок. Кара мышык кайсыл учурда үйгө бат жана оңой кирет? Кара мышык үйгө баягы
үйдө уруш жаңжал болгондо ошо карамышык аралады деп коебуз да, ошондойбу? Жок, сизде жооп Жооп бар. Каалаган убакта кире берет ал. каалаган убакта берет. Менде жооп ошол. Сиздин жообуңуз бир аз жакын Кадыр мырза. Анткени карамышык үйгө эшик ачык болгондо оңой гана кирет. Эшик ачык болсо эле кире берет. Кара эле мышык менен любой мышык кирет. Үчүнчү суроо. Ачко мага азыр качко? Ооба, азыр 1-0. 1-0 болду. Кийинки суроо, үчүнчү суроо. Быйылкы жылы алма өрүк мөмөсү болбойт экен. Себеп? Болбойт деген кошулбайм, болот. Сиздин жообуңуз? Алма эч убакта өрүк боло албайт да. Эң туура. 2-0 болду. Кадыр мырза, биз акырындап баштайбыз. 2-0 2 упай сизде азырынча. Алдыдасыз. Сиз Сиз чамдаңыз. Дагы да болсо сизге ийгилик каалайбыз. Акырындап биз кийинки катышуучуга өтө бермекчибиз. Короз жандыгы өзүн мен кошмун деп айта алабы? Сизге биринчи суроо. Короздо тил жок да кантип айтсын? Эң туура, эң туура. 3-0. Эжеке сизден жоопту сураганга чейин эле биздин Кадыр мырза туура жоопту айтты. Кийинки суроо. Биз жеңекебиз же болбосо айымдарыбыз ар дайым тамак жасаганда ушул тамакка эмне кошушат? Биринчи жолу эмнени салышат? Казангабы? Ооба. Көздү салат да. Көз салышат. Эң сонун, эң туура. Үчүнчү суроо. Суроолорду мурда берип койгон Кадырга деп, мындай шек санап карап турушуп го. Азыр угут. Ошентип эле турам. Үчүнчү суроо, Кадыр мырза. Биз акырында улантабыз. Жогорудагы суроолорго аябай туура жооп бердиңиз. Автоунаа жарышын баарыбыз билебиз, э? Бул автоунаа жарышын эмне деп аталат? Гонка. Дагы. Пит стоп да, ол автоунааларды оңдоочу жер. Автоунаа жарышы эмне деп аталат? Автоунаа жарышы деп аталат. Дагы. Гонка деп аталат. Дагы. Форсаж деп аталат. Дагы. Ушуларды эле көргөм, кинодон башка көргөн эмесмин. Сиздин жообуңуз? Меники деле ушундай эле. Гонка деп аталат. Жок. Тилекке каршы эки катышуучубуз тең туура жоопту бере албадыңыздар. Анткени бул суроонун жообу, бул оюндарды көпчүлүгү эле интернет барактарынан ойноп көрсөк керек, ралли деп аталат экен. Ралли. Ооба. Өмүрүмдө биринчи жолу ушул. Ралли деп аталат экен. Демек, ардактуу замандаштар, биз биринчи раунддун жыйынтыгы менен 3-1 эсебинде Кадыр мырза алдыдасыз, азаматсыз бар болуңуз. Дагы да болсо, Венера эжеке, аракет кылыңыз, улантабыз. Экинчи раунд. Экинчи раунддун шарты сиздерге ар кандай образдар берилет. Мына ушул образдарга ылайыктуу өзүңүздөрдүн актерлук чеберчилигиңиздерди көрсөтүшүңүздөр керек болот. Демек, акырындап биз Кадыр мырза сизден баштайбыз. Сизге улгайган аксакалдын образы, мына ушул образ менен бир окуяны айтып беришиңиз керек болот. 1 мүнөт ичинде. 1 мүнөт ичинде. 1 мүнөт ичинде. Күлкүнчтүү образ болор. Күлкүнчтүү образ болуш керек, сөзсүз. Анекдот айтып берейинби? Үнүңүздү окшотосузбу же башка бир кызыктуу нерсе айтып бересизби? Сиз өзүңүздүн эркиңиз. Өткөндө калпак мындайраак болот го. Өткөндө тойго бардым. Анан бир жар-жарчы чыгып туруп эле ары ырдап, бери ырдап кетип калды. Анан эле ошол жар-жарчынын аты жөнү ким десем, Венера Назаралиева деди. Уйдон чыгарып айтып атам. Анан Венера Назаралиева кайра келип мен жака көзүн кысып ырдайт. Окусталак дедим анан. Көрсө, менин артымда бир бойдок жигит турат эле ошого кызып аткан турбай мен өзүм алып алыпмын. Эң сонун азаматсыз. Экинчи раунддун экинчи шарты Кадыр мырза аткарып жаткан мезгил. Ардактуу замандаштар, биз улантабыз. Кийинки шарт сизге тапшырма. Электр энергиясын текшерген байкенин образындасыз. Электрик. Ооба. Венера эжекебиздин үйүндө светтин тагырагы, электр энергиясынын акчасы аябай көбөйүп кетти. Талап кылышыңыз керек. Макул. Вакыт кетти. Венера эженин үйүнө барам, мен. Ооба. Зың-зың. Ким бул? Мен почтальон печкинде. Электрикмин. Кандай? Электрик. Эмне келдиң? Карызыңыздар көп экен, ошого келдим. Ой, бекерди айта берипсиң, карызыбыз жок. Кече эле күйөөм бар төлөп келген. Кандайча күйөөңүз төлөп келет? Төлөбөптүр, мына менин колумда квитанция турат. Мен күйөөм жок маалда эшикти ачпайм.
Yok kүйөөңүз жокпу? Күйөөм жок. Каяка кетти? Жумушка кетти. Качан келет? Кеч келет. Онда эме кеч келсе убакыт кенен экен бизде. О, светиңизди текшерип коеюн. Ача албайм. Ачпасаңыз болбойт эми. Ачпа деп айткан. Ачпасаңыз анда могул жерди кыркам азыр мен. Эмнени кыркасың? Светиңиздерди кыркам. Анда эми караңгы болуп калат да. Караңгыда жакшы болот да. Ача албайм. Эң сонун убакыт бүттү, ардактуу замандаштар. Мынакей, Кадыр мырза эң сонун деңгээлде аткарып берген мезгил. Акырында улантабыз. Венера эжеке, сизден баштайбыз. Башыңызда жоолук. Аябай күйөөсүнө жини келген жеңебиздин образы. Күйөөңүз 3 күндөн бери үйгө келе элек. Мына ушул образды аткарып беришиңиз керек болот. Өзүм жалгызбы же Кадыр мененби? Кааласаңыз Кадыр мырзаны пайдалансаңыз болот. Жок. Бир күн десем мейли, 2 күн десем мейли, 3-үчүнчү күн да жок болобу? Балдар жөнүндө ойлонбойт. Акмак ай акмак. Үй жумуштун баары мага таштап коюп, балдар эмне болду дебестен бильярдта жүрдүм дейм. Алло. Алло. Каякта жүрөсүң? Жумушта? Кайсы жумушта? Электрикмин го. Түндө да электрик боло берет экен, а? Караңгыда жакшы электрик болот азыр дейм. Түнү менен каякта жүрөсүң? Тез үйгө келип кал, балдар ачка отурушат. Үйдө эч нерсе жок. Макул, алып барам. Качан келдиң? Өзү каерде жүрөсүң? Ким менен жүрөсүң? Жумуштамын. Кайсы менен жүрөсүң? Күн эле туулган күн боло берет, күн эле бильярд боло берет сага. Ой, эжеке, болду. Убакыт бүттү. Азаматсыз. Мынча урушасың. Эң сонун экинчи тапшырма. Кулагы оор чоң энебиздин образы. Анда жокту башка чалып салынайын, э? Ооба. Кадыр мырза сизге почтачы Байкенин образын ойноп берет. Кадырбы? Почтадан Анда кулакты беракка чыгарып коеюн. пенсия алып келдиңиз. Эжекебизге түшүндүрүп айтышыңыз керек болот. Демек, убакыт кетти. Апа, саламатсызбы? О, ананайын эмне дейт я? Саламатсызбы дейм? Эмне дейт я? Апа, пенсия алып келдим. Пенсия дейби? Пенсия дегенде угат апалар. Пенсия, келе кой балам. Ошо пенсияны көптөн бери албай жүрдүм эле да, аябай керек болуп атты. Пенсияңыз кат алып келдим сизге, апа. Кандай кимден? Эмне деген? Армиядагы бир небереңизден алып келдим. Ия! Армиядагы небереңизден алып келдим кат. Армияда не берем калып калыптырбы? Ошо каттын ичинде акча бар экен, апа. Акча болсо бер, келе кой. Акчаны бер, акчаны. Болду эжеке. Акча дегенде баарыбыз эле жакшы болушубуз керек экен. Эң сонун азаматсыз. Акчанын аты да жакшы, жыты да жакшы деп коюм. Экинчи раундда эки катышуучуга тең бирдей упай беребиз. Азаматсыздар, актёрдук чеберчиликтерди өтө мыкты деңгээлде көрсөтө алдыңыздар. Бирок биринчи раунддун эсеби менен баары бир Кадыр мырза алды да. Азаматсыз 4-2. Үчүнчү раунд. Ардактуу замандаштар, биз болсо дагы да болсо эфирдеги сапарыбызды алга карай улантып барабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар дейли дагы. Биз үчүнчү раундтун өзгөчө тапшырмаларын дагы да болсо улантабыз. Акырындап Венера эжекебизден баштайбыз. Дагы да болсо жогорудагыдай логикалык суроолор ойлонуп жооп бериңер, аракет жасаңыз. Оңоюраак жакшына суроо берчи. Аракет жасаңыз. Демек, баштадык. Биринчи суроо: хоккей оюнундагы таякчанын аты эмне деп аталат? Эме? Клюшка беле? Дагы. Шайба беркенесе. Клюшчик. Бир аз сизге жардам болсун. Клюшка. Туура айттыңыз. Башка тамгасы. Клюшка да болбадымбы? Экинчи катышуучубуз менен улантабыз. Демек, сизге кийинки суроо. Маек кызматкеринин таякчасы эмне деп аталат? Жезл деп аталат, да? Эң сонун. Мынакей үчүнчү раундда мына жерде жыйынтыктады, ардактуу замандаштар. Төртүнчү раундда дагы да болсо биз катышуучулар менен өзгөчө бир сонун тапшырмаларды бермекчибиз. Венера эжеке, сизден баштайбыз. Сизге 1 минут убакыт берилет. Кайсыл бир жердеги болгон окуяны айтып беришиңиз керек. Ошол окуяны айтып жаткан учуруңузда мен кандайдыр бир сөздөрдү кошумчалап сизге айтып өтөм. Мына ушул мен айткан сөздү кошуп кетишиңиз керек болот. Демек, баштадык. 1 минут убакыт ичинде. Биз клип тартып жүргөн учурда Алайга барып калдык. Анан кийин ал жакка бара турган жолдун узактыгын мага айтышкан эмес. Машина менен баратабыз, бир маалда эле кетип атабыз. Анан араба.
түшүп туруп наракка машина жүрбөйт экен, арба менен кеттик. Арба менен кетип баратабыз. Тоого эле чыгып баратабыз, эч ким жок. Маймыл. Шунчалык алыс экен, жолдо маймылдар жүрөт экен. Маймылдарды көрдүм. Анан маймылдардан корктум. Мен достор маймылдар менен ойношту, саламдашты. Анан кетип атабыз. Кетип атсак эле кактустар өсөт экен, жолдочу. Баягы үйдөгү кактустар аякта жолдо өсөт экен. Анан эч эле жетпейбиз да. Аябай кетип атабыз. Ти жолдон кетип атсак алдыбыздан Касым аке чыгып калды, менин кошунамчы. Көптөн бери көрүшпөйбү, Касым аке менен сүйлөшүп, Касым аке бизге Инстаграмдан көргөнү, Инстаграмдан мени көрүптүр да. Анан айтпадыбы, мен сени Инстаграмдан эле көрүп калдым акыркы күндөрү деп. Азаматсыз. Аябай жакшы экен Касым байке. Касым аке жок болгондо анда эмне болот элек, 4-чү раунд. Биздин эжекебиз аябагандай сонун бир окуяны айтып өттү. Эми кезек Кадыр мырзада. 4-чү раундтун алгачкы тапшырмасы. Мына ушул жогоркудагыдай эле. Сиз дагы бир окуяны айтып беришиңиз керек болот. Мен сизге сөздөрдү айтып өтүп кетип турам. Демек, баштадык. Үйгө барып отурсам бир эже чалды. Анан саламатсыңбы дейт. Ооба, саламатчылык. Атын Кадыр беле? Ооба, Кадырмын. Десем, тиги тойдо сен костюмуңду алып кетиптир дейт. Китеп. Анан костюмдун чөнтөгүндө китеп болчу да. Ошол китебиңди мага берип турчу деп сурап атпайбы. Анан ал китепти мен өзүм окуп бүтүрөкмүн да, эмне кыласың аны? Десем, жакшы китеп экен. Арак. Аракты ичкен бул өтө зыян нерсе деп жазып коюптур. Аракты ичпегиле деген бир жакшы тарбиялык мааниси бар китеп экен дегенден мен окуп бүтүрөйүн, анан сизге берем эже дедим. Туура айтасыз, азыр жаштар арак көп ичип атат. Мүмкүн болсо ошондон арылалы деп айттым. Венера. Ошол убакта Венераны өткөн арак ичип атканын көрүп калдым дейт мага. Анан мен айттым, Венера эже такыр ичпейт дедим. Ал аял киши, биздин чыгармачылыктагы эң сыйлуу эжелерибиздин бири болот. Ал эже андай жолго барышы мүмкүн эмес деп мен ишенбей койдум. Балдар. Анан бир убакта эле Венера эженин бала чакасы менен менин үйүмө келишип алыптыр түндө. Колонка. Анан кийин баягы колонкасы менен сүйлөп алыптыр. Кадыр, чык деп атам. Эң сонун, азаматсыз. Азаматсыз, эң сонун. 4-чү раундтун экинчи шарты экөөңүздөр бири-бириңиздерге суроо беришиңиздер керек болот. Эмне суроо берсек? Туура эмес жооп берген болсо, упай алат. Кандай суроо бериш керек? Боло берет. Кайсы тармак? Логический болот. Всё болду. Берериңиз. Сен берчи. Мен берейин, а? Бир суроо да. Негизинен мага жагат. Адамдын бир органы менен бир мамлекеттин борбор шары бар. Ошо экөөнү кошкондо кыздын аты келип чыгат. Бул кайсы орган, кайсы шаар болушу мүмкүн? Адамдын органы менен башка мамлекеттин борбор шаары. Борбор шаарыны экөөнү бириктиргенде биринчи орган, экинчи эме борбор шаар. Анан бир кыздын аты келип чыгат. Бул подсказка кыргыздын эле кызынын аты. Жообуңуз? Тилек каршы жообуңуз жок. Өзүңүз айтып койсоңуз болот. Жоонубу? Ооба. Өзүм да билбейм да дейм. Тамаша. Бул адамдын мээ органы. Мээ менен италиянын борбору Римни кошкондо мээрим. Азаматсыз. Демек, кезек сизде, Венера айым. Улантабыз. Анда мен Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан айтайын. Чыңгыз Айтматовдун Деңиз бойлой жорткон ала дөбөт деген чыгармасы бар. Ушул чыгармада деңиздин үстүндө жалгыз бала аман калат да. Ошол баланын аты ким? Чыгармадагы башкы каарман, э? Башкы каарман, анан аман калган бала. Татья байке деп баягы бар жогу суу жоктон деңизге чөгүп жалгыз өзү калып калат. Мына ошол баланын аты. Унутуп атам, ким эле кичинекейибизде окуганбыз. Ала дөбөт эмеси? Жок. Эми ошо эме. Ала дөбөт бул тоо да. Жооп жок. Жообуңуз жок. Демек, Айтайынбы, айтпайбы? жообуңузду айтып коесуз. Бул деңиз бетинде жалгыз канча күндөн бери аман калган баланын аты Кириск болчу. Кириск деген жигит деген. Демек, экөөңүздөр тең бири-бириңиздердин сурооңуздардын жоопторун таба албадыңыздар. Упай алган жоксуздар. Эсеп ошол эле бойдон. Биз 3-чү шартка өтөбүз. 3-чү шартта мен бат-баттан суроолорду берем. Кимиңиздер билген болсоңуздар жооп айтып кете бересиздер. Бул акыркы шарт болмокчу. Демек, баштадык. Биринчи суроо. Россияда биринчи орунда, Францияда экинчи орунда бул? Р.
Р тамгасы. Р тамгасы. Азаматсыз. Экинчи суроо. Эмне отко күйбөйт жана сууда чөкпөйт? Жоогуңуздар жок, Аба. Жок. Аз токтоп тур. Сууга Отко дагы күйбөйт, сууга дагы чөкпөгөн зат. Зат да булар Зат. бар. Отко күйбө, сууга чөкпө. Ырдап берип койсоңуз болду. мейли. Демек жоогуңуздар жок, бул муз болчу. Муз болчу. Сууда дагы чөкпөйт, отко дагы күйбөйт. Демек кийинки суроо. Жанып турган 10 чырактын 3-өсүн өчүрүп койсо, бөлмөнүн ичинде канча чырак калат? 7. Дагы. Жанып турган 10 чырактын 3-өсүн өчүрүп койсо, бөлмө ичинде канча чырак калды? 10 чырак эле калды. Себеп? Жетөө жарык, үчөө өчүп 10 чырак. Эң туура, эң туура. Биз светтерди жөн гана өчүрүп койдук, алып чыгып кеткен жокпуз, бөлмөнүн ичинде турат. Кийинки суроо. Полечидес оюнун баарыбыз билебиз. Мына ушул телекомпаниянын аты. Эме, вид. Вид, эң туура. Азаматсыз. Кийинки суроо. Мухаммед пайгамбардын күйөө баласынын аты? Али. Али. Күн менен түн эмнеси менен аяктайт? Күн караң, күн Күн менен түн эмнеси менен аяктайт? башындагы тамгасы менен. Эмнеси менен аяктайт? Аяк. Эмнеси менен аяктайт? Күн менен түн аяктабайт да. Алмашкан учурда Н менен аяктайт. Н менен аяктайт, азаматсыз. Кийинки суроо. Аял, жар, жубай дагы эмне? Аял, Жар, жубай дагы өмүрлүк жар дейм. Аял жасың, аял жайсың, аял гүлсүң. Аял дебе, аял эне. Дүйнөдө теңдешсиз асыл жансың. бирок жоогуңуз туура эмес. Кыйналып ырдасамбы? Аял, жар, жубай дагы бул улуумундагы агаларыбыз, эжелерибиз жакшы Селки. болуш керек. Дагы, Байбиче. дагы Тууга кылайын дагы дейт. Кемпир. жок. Тилекке каршы жооп жок, Бул зайып болчу. Зайып. Орус элинин Кока-коласы эмне деп аталат? Кока-кола. Пиво. Орус элинин Кока-коласы, улуттук Кока-кола. Квас. Квас деп аталат. Азаматсыз. 4-чү раундтун 3-чү тапшырмасын биз жыйынтыктадык, кардактуу замандаштар. Демек 8-6 упай менен Венери жекебиз бул раундда алдыга озуп чыктыңыз, азаматсыз. Раунд оюнубуздун программабыздын башталышында бир аз пассивдүү болдуңуз эле, кийин активдүүлүккө аракет жасадыңыз. Демек, биз жалпы жыйынтыктарды кыска тыныгуудан соң чыгарабыз. Урматтуу замандаштар, биз болсо мына ошентип бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктап жаткан мезгилибиз. Демек, бүгүнкү Ринг Шоу программасынын алгачкы чыгарылышында Кадыр Жарматов жана Венера Назаралиева жекебиз конокто болушту. Атаандаш болушту тагыраагы. Жалпы жыйынтыктар боюнча 2-чү, 3-чү, 4-чү раундтардын жыйынтыгы боюнча 11 упай менен Кадыр мырза жана Венера жекебиз өзгөчө бир сонун таймаш күтүп бериңиздер. Баарыңыздар экөөңүздөргө терең ыраазычылык билдиребиз. Акырындап сиздерге эркин микрофон жекебизден баштайбыз. Жалпы биздин Куттуктайм. Достук жеңди. Достук жеңди. Ошондо биз экөөбүз тең болуп калдык. 11 упай менен. Не дейм, эми баарыңыздарга аманчылык тилейм. Жашообузда ар дайым жакшы күндөр көп болсун, жакшылыктар көп болсун. Алардын баары жакшылыктар менен коштолсун. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Кадыр мырза, улантабыз. Бизде чет өлкөдөн көрүп аткандар, ушул Кыргызстан ичинде көрүп аткандар деги эле ким көрүп аткан болсо, ар бириңиздерге биринчиден ден соолук, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Кайсыл жерде болбоңуздар, аман болуңуздар. Баарыңыздарга жыргал жашоо каалайбыз. Жыргал жашоо. Эң сонун каалоо тилектер болду. Эми бүгүнкү эфирибизге келип бергениңиздерге чоң ыраазычылык айтабыз. Биздин өнөктөштөрүбүздөн өзгөчө белектерибиз бар сиздер үчүн. Мынакей ардактуу замандаштар, биз өзгөчө маанай менен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктап жаткан мезгилибиз. Менин колумда турган биздин өнөктөштөрүбүздөн белектерди биздин катышуучуларга ыйгармакчымын. Барбол шенеликтеринен өзгөчө таттуулар алыңыз. Жана Кадыр мырза, сизге дагы. Жана ошондой эле Ош шаарындагы Тиара Ош сулуулук салонуна акысыз чач жасалгалоо сизге. Жана мырзалар үчүн дагы чач жасалгалоо
сизге ал жактан барып өзүңүз каалагандай сонун чачыңызды жасатып алсаңыз болот. Жана ошондой эле Cars Taxi кызматынан өзгөчө сертификаттар шаар ичинде 5 жолу акысыз айткан дарегиңизге жеткиргенге сертификаттар тапшырылмакчы. Cars Taxi биздин өнөктөштөрүбүздүн бири. Демек, биздин катышуучуларыбыз мына ошондой өзгөчө белектер менен сыйланды. Дагы да болсо, биз кийинки эфирибизде жолукмакчыбыз. Кызматыңызда Бектур Жумабаев болдум. Биз менен чогуу болуңуздар. Биздин каналыбызга катталыңыздар жана комментарий калтырыңыздар. Комментарийге өзүңүздүн ой пикириңизди жазыңыз. Жана сиз кийинки чыгарылышыбызда кайсыл белгилүү инсанды көргүңүз келет? Бул боюнча дагы өзүңүздүн оюңузду калтырсаңыз болот. Биз ар бир көрөрмандын сөзсүз түрдө ой пикирин эске алабыз. Бар болуңуздар достор.